Абай Кушаянов түндүк мобилдик тиркемесин уюлдук телефонуна бир жыл мурун жүктөгөн. Айтымында документ иштеринин баарын электрондук кол тамгасы аркылуу эле онлайн жүргүзөт. Калкты тейлөө борборуна барбай эле жумуштарыңды оңой бүтүргөнгө болот дейт. Мен бүт жакка барган жерим менен паспортун албай жүрөм. Бүт жакка түндүк менен эле көргөзөм. Поликлиникага барсам түндүк жанымда бар. Анткени телефон дайыма жанымда жүрөт. Ошол үчүн каалаган жагыңа барсаң паспорт, документ жоготтум, жоготуп алдым деген жер жок да. Экинчиси бул сонго келбей эле, сонго очередке турбай эле 148 услуга алып кетсек болот. Кызмат үйдөн отуруп, үйдөн чыкпастан. Санариптик доордо 18 жаштан жогорку бардык кыргыз жарандары электрондук кол тамга алса болот. Калкты тейлөө борборунда тейлөөчү операторлор 6 сандан турган сыр сандарды берет. Анын мөөнөтү 1 жылдык болот. Бирок сөзсүз түрдө өздүгүн тактоочу документ болуусу шарт. Бүгүнкү күндө түндүк порталы жалпы 148 мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды пайдаланат. Түндүк тиркемеси алганга бир гана паспорту керек болот. Анан электрондук почтасы и номер телефону. Телефон номери менен электрондук почтасы электрондук кол тамга бекитилет. Себеби адам өзүнүн электрондук почтасын түндүктүн паролун жоготуп алганда аны кайра восстановить этиш үчүн ошол телефон аркылуу либо почтасы менен ачканга. Күнүнө 120 адам келет. Электрондук кол тамга алып түндүккө кошуланды. Бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча жалпы 450 миң жаран гана электрондук кол тамга алышкан. Статистика боюнча өлкөдө 18 жаштан жогорукулардын саны 3 миллиондон ашык. Андыктан булуттук кол тамга алгандардын көрсөткүчү аз болуп эсептелүүдө. Онлайн документтери юридикалык күчкө ээ болгондуктан 24 саат бою акысыз маалымат каттарды, соттолбогондугу тууралуу справка, ар кандай төлөмдөр, айып пулдарын аныктоо иштери акысыз жүргүзүлөт. Азыркы учурда мигранттар үчүн дагы шарттар түзүлүп, чет өлкөдө туруп булуттук кол тамга ала алышат. Мисал үчүн 1 августтан баштап башка бизди чет өлкөлүк мигранттарыбыз үчүн, чет өлкөдө жүргөн мигранттарыбыз үчүн жакшы шарттар түзүлгөн. Онлайн түрүндө электрондук кол тамга алганга мүмкүнчүлүктөрү толук кандуу түзүлгөн. Мисал үчүн сайтка, түндүк порталына кайрылып, сайттан ошол авторизацияны өтүп, өзүнүн паспортунун сүрөтүн жүктөп, андан тышкары өзүн сүрөткө тартып жүктөп, авторизация нан өткөн болсо электрондук почтасына ошол электрондук кол тамганын паролу келип түшөт. Анан биздин мигранттарыбыз, жарандарыбыз Кыргызстанга келбей эле көптөгөн 150'ге жакын, 148 деп айтып кеттим, 150'ге жакын мамлекеттик муниципалдык кызматтарды алганга жетишет. Адистердин айтымында карапайым калктын көпчүлүгү санариптик сабаттуулугу жетишсиз. Андыктан өлкөнүн бардык аймактарындагы калкты тейлөө борборлорунда атайын операторлор каалоосу бар жарандардын уюлдук телефонуна мобилдик түндүк тиркемесин ачып, электрондук кол тамга алууга көмөктөшүүдө. Бул аракеттер жарандарга оңой жана бат тейлөө кызматын үйрөтөт. Сайрагүл Полотова, Бекзат Машарапов, ЛТР, Бишкек.